Кыргызстанды Өзбекстан менен байланыштырган жер астынан өтүүчү жол 20 майда табылган. Алатайын кызмат тарабынан Телман айылында жүргүзүлгөн тинтүү ыкчам иликтөө иш-чараларынын жүрүшүндө аныкталды. Туннелдин териңдиги 15 метр бийиктикте, кире бериш жери 1,8 метр, туурасы 1,5 метрге жакын. Ал эми казылган жерден баштап чек ара сызыгына чейин 40 метр, ал эми жалпы аралыгы 270 метрди түзөт. Биздин чыгармачыл топ жер астынан өтүүчү жол табылган үйгө барып, кошуналары менен баарлашып кайттык. Алардын айтымында 3-4 жыл алдын учурдагы үйдүн ээси сатып алган. Мурун ал жер бак болуп, кыйылган соң үй салынган. Ошондой эле жалаңгана эркек кишилердин анча мынча кирип чыкканы болсо, бирөө туруктуу жашаган эмес. Машинем менен келип, крутой машинем менен келип, сүйлөшпөсөң аны билбейсиң да. Анан ушу сатып алып İçine şu stroka beton kılığı içinde terek ele var. Bir tane. Anan da terek derinle. Bir iki yüz tüp terek vardı bana. Böyle kesip alıp yok bulup. Дагы бир кошунасы үйүнөн КАМАЗ менен топурак ташып жатканын айтат. Кызыгып сурашканда айтор үй ээсиби же ошол жерде иштегендерби жер төлөсү менен үй салып жаткандыктарын айтышкан. Бирок аларда кошуна катары сүйлөшпөгөндүктөн анчейин деле кызыгышкан эмес. Ошо мына үй салып атканда деп мунанан алып чыкты да. Мыналарды бы? Оонун турактарды. Ошол жакка үй салабыз деппи? Ошол үйгө салабыз деп кылышкан. Үй эмес, анака подвал деди. Подвал, ошо эки этаж кылып подвал менен үй салып атабыз деп бир эки айтып жүрдү эле. Канчанчы жылдары? Канча жыл мурун? Бир жыл болду да? Бир жыл болду. Ошо ишке кетип атканда, келип атканда көрөт элем. Сарай айыл өкмөтүнүн башчысы тинтүү учурунда айыл башчысы чогуу жүргөнүн билдирип, туннель адам батарлык кылып казылганын айтат. Ошондой эле жер астынан жол табылган үйдө мурда Телман айылынын жашоочусу жашап, бирок кийин башка жактарга сатылганын кошумчалады. Айыл башчы менен биргеликте улуттук коопсуздук комитетинин балдары тийиштүү орган кызматкерлери менен биргеликте үйгө кирип, соттун ордерин көрсөттү деди. Үйүнө кирип бул нерсе аныкталды. Айыл башчынын айтуусу боюнча бул Телман айылында болгон. Ал үй 3-4 айдан бери жабык турган. Атайын кызматтын маалыматы боюнча жер астынан өтүүчү жол табылган аймактын ээси учурда Жалал Абад облусуна караштуу Кызылжар психиатриялык бөлүмүндө жатат. Анын акыл эсин аныктоого кайрадан экспертиза өткөрүү пландаштырылууда. Ошондой эле учурда кылмышка тиешелүү заттарды алуу иштери жүрүп жатат. Азырынча кандай максатта ачылганы боюнча маалымат айтылган эмес, бирок казылган жолдон жүк ташуучу арабалар алынып чыккан. Айганыш Туратбек кызы, Белек Мусаев, Ош ТВ.